35 соток жер участок сатылат. Аркы төрүндө чоң мал сарайдын фундаменти, бул жерде чоң үйдүн фундаменти жана бул жактан забордун фундаментине чейин куюлган кызыл китеп. Негизинен мал менен алектенгендер үчүн өтө жакшы вариант экен, туугандар. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Сатылуучу участок Сокулук району, Чат Көл айылында жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Фрунзе көчөсү жана Гагарин көчөнүн кесилиши, тагыраак айтканда, час пикке келесиздер. Ошол жерден түндүккө карай жүрсөңүздөр, биринчи селекция, Биринчи Май, андан кийин Чат Көлдө участок жайгашкан. Час пиктен негизги көчө менен келе бересиздер, селекция, Чат Көл. Чат Көлдүн бүтөр жерине эле мынакей оңго кирген жол бар, ошону менен кирип туруп эле могу жерден солго кирсеңиздер, бир аз түндүгүрөөктө сатылуучу участок жайгашкан. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу участоктун көчө тарабы, аянты кызыл китеп боюнча 35 соток, туугандар. Туурасы 35 метр, узуну 90 метр. Участок тегеренте забор үчүн фундаменти мынакей куюлган жана ошондой эле бир үйгө, аркы төрүндө бир чоң сарайга дагы фундамент куюлган, туугандар. Анан кире берүүчү дарбазанын орду могу жерден калтырылыптыр. Мынакей, чоң транспорт менен буюрса сарайларды бүтүрсөңүздөр, бул жагы менен жол менен келип, кирип чыккан дарбазаны бул жерден койсоңуздар болот. Түштүк чек арасы болсо, тиги кошунага чейин болуп калат, туугандар. Бул мынакей үй үчүн куюлган фундамент, туугандар. Анан документ кызыл китеп бар экен, ээси менен түзмө түз сүйлөшөсүздөр. Багыты бывший МТФ, туугандар. Андан ары бул болсо мал сарай үчүн куюлган фундамент, туугандар. Мынакей, аркы жагы батыш чек арасынан, бул жагы могу жерден негизи кирүүчү эшик бул жактан коюлат окшойт. Андан сырткары дагы бул жакта мынакей кенен бош жери, бул жак чек араларында көргөзүп кой. Жанагы түштүк чек ара мынакей жана көргөзгөн жерден түз, туугандар. Мынакей, могу забор менен бери карай кетет. Азыр батыш чек арасын сиздерге көргөзөм. Бул участоктун эң эле батыш чек арасы, туугандар. Бул жагы да ушундай забор үчүн фундаменти куюлган, мындайынан кетет мынакей тетиги жака чейин. Анан жалпысынан участогу 35 соток, туугандар. И плюс могу забордон кийин бул жагда да моундай бош жер бар экен, бул айыл өкмөттүн жери. Бул жактагы 35 соток жер жетпей атса, бул жакты дагы айыл өкмөттөн арендага алып, уруксатын алып колдонсоңуздар болот экен, туугандар. Дагы эмне маалымат, туугандар? Мынакей, участоктун бул түндүк чек ара бурчунда турам, мынакей, түндүк жана батыш чек арасында. Анан кошуналар жалаң мал сарайлар. Электр энергиясы мынакей участоктун аркы башына келген, ошол жактан киргизсеңиздер болот. Суу скважина казуу керек. Кызыл китеп мынакей колдо, келип көрсөңүздөр болот ички тарабына. Дагы бул участоктун баасы, туугандар, 45 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0707 79 65 49, 0707 79 65 49. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар, туугандар. Ай, бля. 35 соток участок сатылат.